Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор! Сатууга мына ушул 2 жаштагы Аксы деген кайманаты бар, ушул өстүрүлүп чыгат, туугандар. Карагер кашка, кулун кезинде Россиядан келген, достор. Бою 1,66 сантиметр, минги боло элек. Азыр дагы кененирээк кылып көрсөтүп беребиз, достор. Адресин айтсак, адрес Аксыда, Аксыда Ак деген айылында турат, туугандар. Бою 1,66, достор, 2 жашка толду. Азыр тиштерин дагы көрсөтүп, баардыгын кеңири көрсөтүп беребиз, достор. Мына кабак башын көргүлө, жакындан да көрсөтүп берейин азыр. Узун кашка, үч бутак, достор, буту колу таза. Жакындан да көрсөтүп берейин, сору жактарын көрсөтөйүн айланып. Жаныбар күчтүү нерсе, туугандар. Узундугун көрүп атасыңар, жоондуктарын карагыла. Жаныбар зеригип калыптыр. Бою, достор, айтып өттүк. Ай, жаныбар кезинен тик секирип. Ай, жаныбар, сооруну карагыла, фигура жайында. Аксы деген кайманаты бар. Ай, жаныбар. Даректер айтылды, достор. Маалыматтар ушундай. Теги Россиядан келген абакан. Ай, жаныбар колго жоош негизи караган. Баазына келсе, достор, баазы 8800 доллар экен, кеми бар экен. Кеми болот, достор, сөзсүз, кеми жакшы эле болот экен. Адрестер айтылды, келип көрсөңөр болот. Номерлерди астына жазып калтырабыз. Туяктар бир аз өзүп калыптыр. Буттарында айыптары жок, туугандар, төрт бутуна тең жооп буюрса. Аксы деген кайманаты бар экен.